Бакыт байке, постоянно сизден сурайм деп эле унутуп калдым да, бир жүрөктө үйкөгөн суроом бар. Добушуңузду канчага сатасыз? Жок, просто адамдын добушу азыр койдон да арзан болуп калды деп атпайбы, а сиздин кадыр баркыңыз кичине болсо да койдон бийигирээк турат, хотя не факт. Эй, мен сатпайм добушумду, түшүндүңбү? Анан эмнени сатасыз? Денеңизди сатасызбы? Денеңизди, байке, эч ким албайт, алган учурда деле на это две семьи не прокормишь. Кайдагы две семьи? Менин бир эле үй бүлөм бар. Кичине келечекти ойлонсоң болобу? Кайдагы 2000 сомго, анан 5 жылга кул болуп жүрбөй. Значит, ставкаңыз 2000 сом, э? Жок, тиги шайлоодон кийин алар эмне, мени ойлоп коет дейсиңби? Ой, сизди эч ким ойлобойт, даже керек болсо аялыңыз ойлобойт, балдарыңыз давно уже унутуп койгон. Болдучу, эй, эмне, добушуңду сатайын деп атасың? Жок, Бакыт байке. Сатпа, түшүндүңбү? Сатпайм, Бакыт байке, просто сурап коеюн. Сиз туура айтып атасыз, Бакыт байке, 2000 сом натуре арзан, жети сураш керек, хотя жети десе чочуп кетет, беш деп эле баштайт. Сатпа, сатпа дедим добушуңду. Минимум love, минимум стресс, бэнг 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 бэнг, 10 деш керек, 10. Кайдагы 10?